Менин президенттик кылган жылдарым экономиканы калыбына келтирүүнүн жана ыкчам өнүктүрүүнүн, ишкердүүлүктү, экономикалык жаратмандыкты туш тараптан колдоонун, элибиздин жашоо стандарттарынын кескин жогорулашынын жылдары болуп калууга тийиш. Бул өлкө башчысынын кызматка киришип жаткандагы негизги иш пландарынын бири. Анда президент калктын социалдык абалын жана экономиканы көтөрүү негизги багыттарынын бири экенин айткан. Эрки күчтүүлөр менен шыктууларга экономикалык эркиндик берилип, социалдык жактан алсыздардын катмары коргоого алынып. Мындан улам президент Садыр Жапаров 2022 жылы колунда жок үй-бүлөлөрдү кыйын кырдаалдан чыгаруу жана аларды активдүү иш аракеттерге шыктандыруу максатында атайын жарлыкка кол койгон. Анын негизинде социалдык келишим долбоору алгач пилоттук негизде ишке кирип, тез эле натыйжасы байкалган. Өкмөт берген 100 000 сомду канча пайдаланып атасыз? Болуп атабы? Жардам болот бекен? Болот, кыздарым башында. Канча кызыңыз бар? Андан соң 2800 жакыр жана аз камсыз үй-бүлөлөргө мамлекет тарабынан өз ишкерлигин жүргүзүү үчүн 100 000 сом өлчөүндө акча берилген. Мамлекеттен кайтарымсыз каражат алган үй-бүлөлөрдүн 99%дан ашыгы ийгиликтүү ишин жүргүзүп, жашоо шарты жакшыргандыктан долбоордун мөөнөтү узартылган. Долбоор катары иштеген. Ошол долбоор катары иштеп баштаганда ал өзүнүн натыйжасын берген. Анан натыйжасын карап туруп, анан 2023 жылы дагы 10 000 үй-бүлөгө берилген, жалпы республика боюнча ошо 100 000 сомдон берилген. Анан бүт региондорду кыдырып жүргөндө мен мындай жакшы натыйжасын көрдүм да, адамдардын баягы жашоого болгон умтулуусун, жакшынакай көз караштарын, турмуш шартын жакшыртып аткандарын көрүп, мындай бир өзүм дагы бир абдан кубандым да. Социалдык келишим долбооруна катышкандар ар багытта ишкердүүлүк башташкан. Маселен, бул жумшак оюнчуктар, түрдүү белектер сатылган дүкөндү Ош шаарынын тургуну Умарбек Рахманов ачкан. Ал буга чейин 3 баласына 3600 сомдон жөлөк пул алчу. Алган акча күнүмдүк турмуш тиричиликке жетпегендиктен социалдык келишим долбоору боюнча 100 000 сом алып, ушул ишти баштаган. Азыр салыштырмалуу жетпейт болчу ачыгычы. Мына бизнес ачып, кичине кошумча киреше киргизбесек болбойт. Ошого байланыштуу мына министрибиздин ушу колдоосу менен 100 000 берилген да. Ушу биз да ушуну улантайлы иш жүргүзөлү деп ошого биз да катышып, ушуну эмен жүргүзүп атабыз иштерди. Киреше эми салыштырмалуу мурунку пособие алганыбызга кыйла эле жакшы киреше болуп атат. Азыр эми аракет кылып атабыз, эми да кошумча ассакпы, кошумча иш түзүп дегендей башка жерлерге. Жакшы экен, иши жаман эмес. Кара Суу районундагы Ак Өргө айылында жашаган Наргиза Ибрагимованын үй-бүлөсү да мамлекеттен кайтарымсыз 100 000 сом алышкан. Учурда ал акчага үйүндө матрас тигүүчү чахан цех ачып, туруктуу кирешеге чыккандардын бири. Элдерге бирок арзаныраак болсо жакшы болот эле деген неме менен ой келген да. Анан күйөөм муну чыгарып сатат эле. Ошону кылып көрсөк дегенде базарды көрдүм, айланып көрүп, анан ишти баштаганбыз да. Кылып көргөнбүз. Бир 2-3 менен баштаганбыз. Анан кылып чыгың деп базардагылар сураган, кайра кылып сатып көрүп, анан ишибиз чоңой туруп, эми ушу жерге жеттик. Эми кийинкисиге иншаллах 2024-кө бир цех кылып алсак жакшы болот эле чоң. Аталган долбоор 2022 жылы башталганда 2800 үй-бүлөгө каражат берилсе, 2023 жылы 10 000 үй-бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Бул долбоор өзүнүн натыйжасын берип, миңдеген үй-бүлөлөрдү жакырчылыктан чыгарууга өөлгө болгонун өлкө башчы экинчи элдик курултайда айтып өткөн. Долбоорлорубуздун элибизге оң таасирин тийгизип жатканына күбөбүз. Ушул жылы 10 000 үй-бүлөгө 100 000 сомдон көмөк бердик. Эмдиги жылы 20 000 үй-бүлөгө көмөк беребиз деп турабыз. Мындай кадамдарыбыз менен жакырчылыкты жоюуга багыт алдык десем жаңылышпайм. Алдыдагы бир 10 чакты жылда ушу жакырчылыкты 100% болбосо да бир 90%га жоюп калабыз деген ишеничибиз бар. Ошентип 2 жыл ичинде 50 000 адамдын жашоо шарты жакшырып, кирешеси арткан. Анын натыйжасында 30 000ден ашуун жумуш орну пайда болду. Андыктан быйыл дагы 20 000 үй-бүлөгө 100 000 сомдон каражат берилет. Сыймык Марат уулу, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош.